Кыргыз элине сыймыктуу улуттук академиялык Абдылас Малдабаев атындагы опера балеттин кичи залында отурабыз. Эми бул жерде эмне деген залкар адамдар өтүп кетти. Ошолордун көпчүлүгү мени таанып, кошо жүрүп, кошо ырдашып, кошо ушундай мамиле кылган замандаштар бар эле. Мына ушул жерде Анвар Куттубаевалар, эжекелер, кийин Кыргыз драма театрында иштедик. Бүбүсайра Бейшеналиева. Көбүнчө кийинки менин поколениемен Болот Миңжылкыев, Хусейн Мухтаров, эмне деген адамдар менен ушу бирге иштешип, бирге жүрдүк. Эми мына 80 жылдыгым деп бүгүн ушул жерде менин ушул ата мекендик патриоттук ырларым боюнча бүгүн ушул концерт болгон атат. Мен кубанычтуумун. Мына быйыл 80 жылдыгымды ушул мамлекеттин карамагында болуп, маданият министрлиги, өкмөттүн өкүлдөрү ушундай куттукташып, ушундай мени сый урмат менен сыйлап атышат. Демек, мен ойлойм, ушу 80ге чыксам дагы, ошо тээ бала кезимден баштап ушу эл журтума кылган кызматым өзүнчө бир ушу өрнөктүү болуп, ушу бааланып атат деген ойдомун. Мен рахматымды айтам ушу эл журтума, замандаштарыма. Мына жакында Нооруз майрамы келатат. Ушул майрамдар кыргыз журтчулугубузга тынччылыкты, токчулукту, ырыс кешикти, ынтымакты алып келсин, заманабыз өзгөрсүн, заманабыз кут болсун, кыргыз журтчулугубуз эми кедей болбой эле бай боло турган учурубузга келдик. Жалгыз сен, жалгыз сен, жалгыз сен, жалгыз сен, баары сенсиң. Жалгыз сен, жалгыз сен, жалгыз сен, жалгыз сен, баары сенсиң. Ааламда курчап турган бардыгы жалгыз сенсиң. Ааламда курчап турган бардыгы жалгыз сенсиң.